Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Аллах жолунда менин сүйүктүү жамаатым, дин бир туугандарым, ла илаха иллаллах келимесинин астында иннамал муъминуна ихва. Улутуң кайсы болбосун, туткан ордуң кайсы болбосун, кайсы уруудан болбогун, кайсы жерден болбогун, ла илаха иллаллах деген менин диндеш бир тууганым. Аллах жолунда мен силерди жакшы көрөм. Бүгүн мен Рамазан айы келбестен мурда силерден кечирим сураймын. Силердин жүрөгүңөр таза. Силер таза ниеттүүсүңөр. Эгер мен кээде катуу айткан болсом, жаман айткан болсом, бирөөңөрдүн акыңарда бир кемчилик кетирген болсом, периштелер Шабан айында баракчаларды көтөрбөстөн мурда кечирим сураймын. Менин баракчам Аллах Тааланын астында таза болуп барсын. Урматтуу мусулман бир тууган, мен да силерди кечирдим дештен уялам. Себеп мен силерден эч качан жамандык көргөн жокмун. Силерден сый урмат, кадыр барк көрдүм. Ошондуктан мен кечирдим силерди деп айта албаймын. Силер мен кечире турган эмес, мени өтө кадыр барктадыңар, сыйладыңар. Бирок мен силерден кечирим сураймын. Силерден бир гана жакшылык көрдүм, сый урмат көрдүм, сүйүү көрдүм. Ошондуктан айтарым, Аллах мени кечирсин жана силерди кечирсин. Урматтуу мусулман бир тууган, силерден дагы бир суранарым. Ыйык Рамазан айы келип жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо туткан адамдын ооз ачар кезиндеги дуасы албетте кабыл болот дейт. Ошол Аллах Таала кабыл кыла турган дуаңарда Аллахтын рахматына, магфиратына муктаж болгон бенде бир тууганыңарды унутпастан мага, менин үй бүлөмө, бала чамакама да дуа кылыңарды суранам. Ошондон, урматтуу мусулман бир тууган, Рамазанга саналуу күндөр калды. Аллахым бизге Рамазан айын берекелүү кылгын. Рамазан айыга бизди жеткизгин. Рамазан айында Аллахым өзүң каалагандай, пайгамбар көрсөткөндөй ибадат кылууду насип эткин. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн амал кылуу бар, эсеп алуу жок. Эртең эсеп алуу бар, амал кылуу жок. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Хазрет Умар айтат, өзүңөргө өзүңөр эсеп бергиле, өзүңөргө өзүңөр отчет бергиле, эртең Аллах Таала силерден эсеп кисап отчет албастан мурда дейт. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. Аллахумма аинна ала зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик би рахматика я архамар рахимин. Ва акимус салах.